украин президенти владимир зеленский харьковдун жака белиндеги төрт айыл кыштак орус аскерлеринен бошотулганын билдирди согуш башталгандан бери ал жерлер тынымсыз бомбалоолорго туш болуп харьков облусундагы куралдуу күчтөрүбүздөн жакшы кабар келди оккупанттар харьковтан бар бара бара сүрүлүүдө кан жанын аябай жерибизди баскынчылардан бир кездеги дүйнөнүн экинчи кубаттуу армиясынан бошотуп жаткан мекенди коргоочулардын баардыгына рахмат стратегиялык мариупольдагы азов сталь заводундагы украин аскерлерине чабуул уланууда ал жакта дагы жүздөй карапайым киши бир миңден ашуун жоокер калганын онунчу майда украин бийлиги билдирген украин вице премьери ирина верищук жүздөгөн жарадар киши бардыгын айрымдарынын абалы оор экенин айтып аларды тез арада эвакуациялоо керектигин белгиледи жетинчи майда орусиянын коргоо министрлиги курчоодогу азов стальдан жакын кишилерди алып чыгуу иши аяктаганын билдирген зеленский аскерлерди комбинаттын жер тлөөлөрүнөн чыгарып кетүү сунушуна көнбөй жатат деп орусияны айыптады онунчу майда орус коргоо министрлигинин басма сөз катчысы игорь конашенков змеиный аралында дагы үч украиналык аскердин сөөгү табылганын билдирди всего же в ходе бессмысленной с военной точки зрения аралдагы аскердик жактан өзүн актабаган аракеттердин натыйжасында киев режими үч бомба таштоочу учагын жана су жыйырма төрт истребителин жоготту бул маалыматты көз карандысыз булактардан бышыктоо мүмкүн эмес акшнын чалгын кызматынын маалыматына караганда орус президенти владимир путин украин жергесинде узак согушууга даярданып донбасстан тышкаркы жерлерде ийгиликке жетүүнү көздөп жатат шейшембиде америкалык улуттук чалгын кызматынын директору эврил хейнс сенаттагы угууда путин сыягы донбасстан эч ким тааныбаган преднестровьеге чейин кургактан коридорду кеңейтүүнү максат кылууда деп айтты блуoмберг агенттиги хейнстин жаңжал кандай нукта кетээрин айтуу кыйын деген сөздөрүн келтирет украинанын газ транспорттогон оператору өлкө чыгышындагы новопсков негизги хабы москвачыл жикчилердин көзөмөлүнө өткөндүктөн орус газын он биринчи майдан тарта европага ташууну токтотоорун жарыялады ал подстанция аркылуу европа өлкөлөрүнө газдын үчтөн бир бөлүгү өтөт ал эми орусиянын газпром ишканасы новопсков газдын чейрегин тескейт деп кабарлады онунчу майда акш конгрессинин өкүлдөр палатасы киевке дагы кырк миллиард доллар жардам бөлүүнү караган мыйзам долбоорун жактырды бул президент жо байден сурагандан жети миллиардка көп эми документ сенатта колго салынмакчы буга чейин америкалык мыйзам чыгаруучулар ошондой эле максатта он үч бүтүн ондон алты миллиард доллар берүүнү колдошкон шейшембиде улуттар уюму согуш башталгандан бери украинада жети миңден көп жайкын тургун жабыркаганын билдирген алардын арасынан сегиз миң үч жүз сексен бир киши арасында эки жүз отуз беш бала дүйнө менен кош айтышты бирок уюм чыныгы сандар мындан жогору болушу мүмкүн экенин кошумчалады айнура жекшекызы прага